Assalamu alaikum. Hurmatlı Kırgız halkım. Hurmatlı bugünkü bayramdın gelip katılışçıları. Mana bugün biz barımız soğuştun bitkenine 80 yıl tolğununa baylanıştı bayramda oturabız. İlgeri soğuştan kelgen atalar, ağalar aytçılar. Soğuştun beti kurusun. Soğuş degen ot, kүйgen ot, ajal, soğuştu körbөгüle, ekinci soğuş bolbosun dep. Aytkanları kelsin, ekinci soğuş bolbosun. Yerimizdeki tinçlik, yerimizdeki imandılık süre versin. Menin aytayın degenim, ana hazır ülkemiz ösüp, önüp жатқан uақта, Kırgızlar Kırgız bolup, özünün ortun elip atқан uақtarında, yaşlarımızga kalarımın, yaşlarımız imandı bolsa eken. Karılarımız narıktı, nazarımız bolsa eken. Yerimizge tinçlik, elimizge iman, bilimdik dozuk bolsun. Бар болуңуздар, дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Айтматов районунун тургундары жана коноктор. Мына Кудай буйруган экен 80 жыл болуптур согушту бүткөнүнө. 5 жыл болгон согуш ушунчалык адамдын жүрөгүнө өйүп, бардыгыбыз кандай гана азап тозокту көргөндү сезип жүрдүк. Мына биз эми согуштан кийин төрөлсөк дагы ошол согуш убагында кандай азап тозокту көргөн аксакалдарыбыздан угуп калчу элек. Азыр районубузда согушка катышкан бирдек адам калган жок. Бардыгы кайтыш болду. Бул тагдырдын жазмышы ушундай экен. Анан мына согуш деген апаат болот, согуш болбосун деген эле тилектерди угчу элек. Кудай буйруган экен, 80 жыл согушту бүттү деп майрамдап атабыз. Мындан кийин да согушту көрбөйлү, согуш болбосун, согуш дегендин жүзү курусун деп аксакалдардан угчу элек. Мына согуш болбой, мындан ары жакшылык болсун. Кыргызстан мына дүйнөнү дүңгүрөткөн биздин балдарыбыз спортто болобу, кайсы жерде болсо биринчи орунду алып, алтын медалдарды алып келип атат. Мына Кыргызстан кичинекей алакандай эле картага салыштырмалуу өлкө болгонубуз менен чет өлкөлөрдүн бардыгы тамшанып, суктана турган өлкөгө айланып баратабыз. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевдун демилгелери, иштеген иштерин бардыгыбыз көрүп турабыз. Кудай буйрса мындан да жакшыраак деп өнүккөн өлкөлөргө жакындап жетип барабыз деген ойдомун. Бүгүнкү майрамыңар бардыгыңыздарга кут болсун. Жалаң майрамдарда чогулуп майрамдай бере. Рахмат, көңүл болгонуңузга. Урматтуу жердештер, урматтуу кара буралык туугандар, аке үкөлөр, эже карындаштар, балдарым, небере чөбөрөлөрүм. Бизди ушул заманга алып келген аталарыбызга, чоң аталарыбызга таазим, ошолордун арбактары, жаткан жерлери жайлуу болсун, топурактары торко болсун, Алла рахмат кылсын. Ошолор ушурдакай жакшынакай жашоодо ушу биздин чоң аталарыбыз алып келген. Мына ушул жерде не бир үйүндөгүлөр баатыр аталардын баары сүрөттөрүн алып келип, төштөрүнө кармап көтөрүп жүрат. Ошолордун арбагы ыраазы болуп, жаткан жерлери жайлуу болуп, бейиштен орун берсин жараткан Аллахым. Артында калганына элибиз аман болсун, журтубуз аман болсун. Бөөдө кырсыктан, бөөдө кайгыдан тышкары болойлук. Мына бүгүнкү өтүп аткан маареке абдан жакшы. Мына биздин келечегибиз ушу жаштар дегенде жаштардын эртеден берки өнөрлөрүн көрүп атабыз, башкаларын көрүп атабыз. Ушулардын бардыгы ушу биздин алып келген чоң аталарыбыздын эрдиги деп эсептейбиз. Ошондуктан биздин балдарыбыздан ушу чоң аталарын тарткан, военный жактан элин журтун камдаган биздин жаш өспүрүмдөргө кааларыбыз ошолор элине, журтуна эмгек кылсын. Ушул жерде форма кийип жүргөн балдарга, ушул жерде элинин да сактыгын, немесин коргоп келгендерге, мына Афган согушунун баатырларына, Тажикстанга, биздин жанакы Баткенге ушул жерде мына формаларын кийип жүрөт. Адам көргөндө өзүң ыраазы болосуң. Мындай апаттар экинчи болбосун. Апатты кийинки балдар көрбөсүн. Ошондуктан элибизде, журтубузда тынччылык болсун,
beykurtuluk bolsun, elimiz aman bolsun, yurtumuz aman bolsun. Uşunday bayramlarımız köp bolsun, aksakallarımız imandуу, baldarыбыз ömүрлүү, эч нерседен кем болбой, мамлекетибиз түптүү болсун, ажоолорубузга, чоңдорубузга Кудай иман берсин, элине журтуна ак кызмат кылсын, эл рызкына тийбегендерден болсун. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, бүгүнкү майрамыңыздар куту болсун. Бүгүндөрү мына бүгүн улуу жеңиштин 80 жылдыгы болуп атат. Ушул 80 жылдыкта биздин ата-бабалар канын, жанын берип, энелерибиз тылда иштеп, фронтко иштеген эмгектерин баарын фронтко жумшап турган учурлары болгон. Мына ошонун жакшылыгы, ийгилиги мына бүгүнкү күндө бизге көрүнүп атат. Мына элибиз аман болсун, журтубуз аман болсун, мамлекетте тынччылык болсун. Баарыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат, бактылуулукту каалаймын. Рахмат сиздерге.